Ассалому алейкум, жамаат, ютуб көрүүчүлөр! Орловский рысак сатууга чыкты, кара түстө. Ушул жазга 5 азый болот экен. Таскак. Айда, кайта, узак узак эле таскактата бер. Жоондуктары жакшы экен. Бою 1,65, 1,65 ашыгыраак. Жанагы таскакташын карагыла. Азыр жанынан көрсөтөйлү. Бери кайдачы, буту колдорун көрөйлү. Мына, токтот, токтот, болду. Омуроозу кеңдиги жакшы экен. Үйүрдө жүргөн экен ат. Нары бурчу, аркасын көрсөтөйлү. Аты билбей туруптур азыр. Курсактарды салып. Соорузу да кең экен. Айгырда жүргөн рысак экен, таза Россиядан келген экен жаш кезинде. Бастырчы нары бери дагы. Буту колу, ден соолугу, баардыгы жайында экен. Ушундай таскак экен да жаныбар. Бул Бишкекте турат, туугандар, ат. Улакка түшпөгөн экен. Только айгырда жүргөн экен да жаныбар. Арка жактарын карагыла. Баасы 350 000 экен. Айда, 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 давай. Аркасы, алды, арты кенен экен. Улакта көрбөптүр, туугандар. Только эле айгырда жүргөн. Токточу, токто, токтой бер. Башы элпек экен. Жүрүшү жакшы экен, буту колдору. Туяктарын, буттарын көрсөтүп коеюн бир. Таза, шишиктери жок. Таза айгырдын кызматын аткарып жүргөн ат экен. Орловский рысак. Ушундай жылкы издегендер болсо, номерине байланышкыла. Баасы 350 000 экен, кеми бар деп айтып атат. Биз номерин жазып коебуз, номерине чаласыңар. Чоң жылкы экен, курсактын карагыла чоңдугун. Жаныбар. Жоон жылкы экен да. Айгырга ат издегендер болсо, баасын кеми бар дейт, сүйлөшөбүз дейт. Келишебиз дейт. Саметтери, соору жактарын карагыла. Кеңдиктерин. Чү. Мына төшүн да карагыла. Төшү да кең экен. Сурайсыңар, туугандар, биз номерин жазып кетебиз. Ушу 350 000 кеми бар деп атыптыр хозяин. Кемин кылып берем дейт. Негизи үйүрү гарантия экен. Только үйүрдө жүргөн ат экен.